шайлоочулар көтөрүп атышат. Ашырбек Мондунович, ошол эле Бишкектеги тесттин мына азыр отоплениянын сезону бүттү. Бирок чындыгында бир проблема чыгып калды, ысык суу боюнча. Дагы эле шайлоочулар кайрылып атышат. Же тестте проблемабы, же Бишкек теплосетте проблема болуп атабы? Аны так айтып берсе, ар бир үйдүн эмне болуп атат? Мындай жөн эле жалпысынан мындай айтылды, а бирок так дагы эле айтылбай жатат да. Ошону менин оюмча түшүндүрмө болуш керек. Анан жарандар азыр жөн эле мындай ысык суу менен пайдаланылбай, муздак суу куюлуп атпайбы? Ошого анан ысык суу катары акчаны төлөшөт да, бирок эмес да негизи.